Jalalabad Мамлекеттик Университетинин бизнестик колдоо жана өнүктүрүү борборунда билим алган студенттер республикалык кароо сынактарда байгелүү орундарды камсыздап келе жатышат. Ошондой эле жаңы тагылгалар үстүндө иштеп, чоң өлчөмдөгү каражаттарды дагы багындыргандары бар. Мал жан санак адырларда көптөгөн койлор болсо, мисалы түндө да санаш керек, жоголуп кетет, ар кандай учурлар болуп калат. Ошон үчүн ал так саналышы үчүн биз ошондой бир программа ойлоп таап атабыз. Ал программа чип менен жана база данных болот дагы бардык койлорду тартканда автоматтык түрдө эсебин чыгарып берет. Уккан кулагыма ишенбей 770 000 отуп алганыма эми Кудай буйруса акча келип калса өзүбүздүн командабыз менен ишке ашырган аракет кылабыз. Ал эми Элнур Абдирашитова болсо өзүнүн курбусу менен бирге акылдуу сумканы ойлоп тапкан. Алгачкы үлгүсүн чыгарып өздөрү тигип даярдашкан. Бул акылдуу сумка. Буну биз Асель эже экөөбүз биргеликте иштеп чыктык. Бунун акылдуу сумка деп атаганыбыз бул жерге кийим үтүктөп салгандан кийин кайтып үтүктөбөй кийсе болот. Бир нече чөнтөктөрү бар. Бул жерге компьютер жана башка нерселерди салсак дагы болот. Дагы көптөгөн функцияларды аткарат. Бул негизи карыштан болот. Бул чернебек вариантта жасалган. Мына ушундай бизнес баштоонун ар түрдүү жолдорун ойлоп тапкан жаш студенттердин саны бул борбор ачылган күндөн тарта өсө баштады. Ар бири өз алдынча иш баштап алууга дагы жетишишкен. 5 долбор иштеп жатат. Акыркысын айта турган болсок, мына жаңы жылдын алдынан ушул Кыргыз Республикасынын билим берүү жана илим министрлиги тарабынан жарыяланган долборго катышып, мында дагы ошол стартап студенттик пилоттук программада кабыл алынган долборго катышып, биздин 2 студентибиз жеңишке жетти. Алар бир кызыбыз ошол мал жан санак аталышындагы долбордун ээси, экинчиси ошол эле биздин Майлысуу коллежинин студенттери дагы 117 000 сомдук долбор утуп, азыркы күндө ушул күнөс кананы ишке киргизүү алдында турушат. Демек, мамлекеттик деңгээлде маани берилип, студенттер үчүн жакшы шарт түзүү менен стартап бизнес борборлорун ачуу учурда өз жемишин бере башталды. Алдыда дагы ишкерлик кылууга кызыккан жаштар үчүн көптөгөн ийгиликтерди багынтуу пландары түзүлүп келет. Кыргыз патент менен дагы тыгыз байланышта иш алып барышат. Нара Жапарова, Жансак Нурдаулет уулу, Жалал Абад шаары.